Ленин округынан кайра шайлоого катышууга арыз берген талапкерлердин саны 9га жетти. Алардын арасында буга чейин шайлоого катышып, бирок тийиштүү добуш ала албай калгандары да бар. Муну менен катар пенсионерлер дагы арыз берген. Белгилей кетсек, аталган талапкерлердин баары өзүн өзү көрсөтүшкөн. Буга чейин Ленин округу боюнча жогорку кеңештин депутатын шайлоонун жыйынтыгын Бор шайком жокко чыгарган. Буга байланыштуу добуш берүү 10 сентябрга белгиленген.